Насаат KG тартуулайт. Шейх Абдишүкүр ажы Нарматов. Урматтуу мусулман туугандар, минут сайын, саат сайын күндөр өтүп баратат, өмүр өтүп баратат. Качан тобо кылабыз? Тилекке каршы, көпчүлүк анан дейт: кел, намаз оку, анан тобо кыл, анан атың өчкүр арагыңды токтот, анан насбайыңды токтот, анан сауфа, анан дейт. Шайтандын чоң бир азгырыктарынан бирөөсү, шайтандын чоң бир куралдары бендеге анан дейт. Көңүл бур, урматтуу мусулман бир тууганым. Күнөө кылабыз күнөөдөн кийин, адашабыз адашкандан кийин, бир ката кылабыз катадан кийин, бирок унутуп коебуз күнөөдөн кийин. Күнөөнү кылып унутабыз, бирок Аллах унутпайт. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه. يوم يبعثهم الله جميعا. Кыяматта баардыгын Аллах кайра тирилтет. Кыяматта баарын Аллах кайра тирилткен кезде فينبئهم بما عملوا, ар бириге кылган ишин кабар берет. Сен палан күнү, палан жерде, палан саатта муну кылдың дейт. Ахсахуллах, Аллах аны эсептеп койгон. Ва ал нанкөр бенде унутуп койгон. Валлаху аля кулли шейин шахид. Аллах баардык нерсеге күбө. Тилекке каршы, урматтуу мусулман бир тууган, күнөөдөн кийин күнөө кылып, адашкандан кийин адашабыз, ката кылабыз, бенде тобо кылууду унутуп коет. Бирок Аллах Таала баарын жазып, кыяматта эсебин берет. Каф сүрөсүнүн 18-аяты. Ма ялфизу мин каулин илля ладайхи рақибун атид. Ма ялфизу мин каулин, бенденин оозунан кандай тыбыш чыкпасын, кандай үн чыкпасын, илля ладайхи рақиб ва атид, соопту, күнөөнү жазган периштелер жазып турат. Бенде унутуп коет. Урматтуу мусулман бир тууганым, эже карындаштарым, кел. Бүгүн денеңде жаның бар экен, денеңди дозоктон куткарып калгын. Убакыттан пайдалангын. Убактыңды, өмүрүңдү таат ибадат менен өткөзгүн. Сооп иштер менен өткөзгүн. Пайгамбарга көп салават айтуу менен, саллаллаху алейхи вассалам. Саллаллаху алейхи вассалам. Көп тобо кылуу менен, көп истигфар кылуу менен, сооп иштерди кылуу менен. О Кудайдын бенделери, биринчи өзүмдүн нафсыма, кала берсе силерге чыныгы тобо кылууду осуят кыламын. Көп истигфар айтууну, Жаратканга жалбарып, урматтуу мусулман бир тууганым, тобо кылалы, истигфар айталы. فوالله الذي لا إله إلا هو. Жалгыз Аллага ант ичем. ليس لنا من الأعمال ما نتقدم به إلى الله. Аллах Тааланын астына барып, сыймыктана турган, мактана турган бир амалыбыз деле жок. Ар бириң өзүңдөн сурачы. Жараткандын астына барып, 60 жыл өмүр бердиң, 80 жыл өмүр бердиң. Мына иманга, мына исламга, мына Куранга, мына мекенге бул кызмат кылдым деп алып бара турган эмнең бар? Аллах Тааланын астына барып сыймыктана турган чоң көп амалыбыз деле жок, урматтуу мусулман бир тууган. Кылган амалдарыбыз: орозобуз аз, намазыбыз аз, садакабыз аз, кайыр ихсаныбыз аз. Бирок кээде амал кылабыз, жумага келебиз, намазга келсек да рия, эл көрсүн, кожо көрсүн. Кээде ушундай кылган амалдарыбызда бир кемчиликтер аралашкан. Амалдарыбыздын каталары бар. Намазыбызда да жакшы окуй албайбыз. Кээде даратты да толук билбейбиз. Я айюханнас, я айюханнас, антумул фукара илаллах. О инсандар, силер Аллага муктажсыңар. Силер Аллага факирсиңер. Валлаху хувал ганиюл хамид. Аллах эч нерсеге муктаж эмес. Мактоого татыктуу зат ал. Биз Аллага муктажбыз. Биз Аллах Таалага муктажбыз, урматтуу мусулман бир тууган. Биз Аллага факирбиз. Аллах биздин ибадатка муктаж эмес. Урматтуу мусулман бир тууган, кээ бирлерибиз ойлойбуз, мен угуп жатат, сөз ээсин табат. 24. 34 намазды каза кылат, бир жумага келип коет. 5-7 күн беш убак намаздан 34үн окубайт, жумага келип коет дагы. Бир саат, бир жумасына бир жол жумага келсе же күнүнө бир Кураны колуна алып, 10 мүнөт Куран окуп койсо же 5 мүнөт субханалла, алхамдулилля деп бир тасби тартып койсо же бир 10 сом садака кылып койсо, мен өтө улуу иш кылдым деп ойлойт. Урматтуу мусулман бир тууган, ооба, балким, беш убак намазга келдиң, 24 саатта күнүгө беш убак намазын эсептесе, жарым саат убактыңды албайт. Кээ бирлерибиз намазга келген кезде, урматтуу мусулман бир тууган, каршыңда турган адамга намазда туруп, Аллах Тааланын астында туруп Фатиха окуган сыяктуу же Аллах Таалага сажда кылган кезде шашылып, субхана роббил, субхана роббил, ушинтип бирөөгө сүйлөп көрчү. Жаныңда турган адамга намазда шашылып Куран окуган сыяктуу, шашылып таспи айткан сыяктуу карама каршыңда турган адамга сүйлөчү, эмне дейт? Жетекчиңе, шефиңе ушинтип сүйлөчү, эмне дейт? Жаныңдагы адамга ошентип сүйлөй аласыңбы? А намазга келгенде, бул эмне деген сөз, урматтуу мусулман бир тууган? Анан мен кыйраттым дейбиз. Кээ бирлерибиз, урматтуу мусулман бир тууган, беш убак намазды жарым саат, 5 мүнөттөн болсо 25 мүнөт, анан кыйраттым дейт. Урматтуу мусулман бир тууганым, мага жооп берчи, ошо мен кыйынмын, Куран окудум, намаз окудум деген урматтуу мусулман бир тууган, телевизордун жанында канча саат отурасың? Телевизордо көрмөй ибадат кылып атасың, жарым жылаңачтарга карайсың, ушак айынга карайсың, ыр угасың, бий көрөсүң, бирок жаныңда Ракибун Атид периштелердин карап турганына ишиң жок. Атаң келсе, уялып башка каналды коесуң, бирок Аллах Тааланан уялбайсыңбы? Ракибун Атид периштеден уялбайсыңбы? Урматтуу мусулман бир тууганым, жаш жигиттер, көчөлөрдө чочун аялдарга, кыздарга көз кысып, сөз атып канча жүрөсүң? Ишиң эле жок, машина менен көчөдө канча жүрөсүң? Базарларда, кафелерде канча жүрөсүң? Ошол өткөзгөн убактыңды бир намазга салыштырып көрчү, сооп ишиңе салыштырчы. Периште Ракиб, Аллах Таала дайым көрүп турат. Бүгүн баарыбыз көчөдө машина айдаганда, башкада камерадан коркуп калдым. Камера эмне деген сөз? Бул бенденин бир эмеси, аны өчүрүп койсо болот, удалить кылса болот, бирок Аллах дайым көрүп турат го. Кудайдан коркуу жокпу? Кыздарыбыз күзгүнүн жанында канча отурат? Бүгүн жаштарыбыз, баарыбыз телефондо канча отурабыз? Уюндук телефондо, болбогон сайттарга кирип алып, ар сайттарда калп, жалган, ушак менен алек. Алладан уялбайбыз. Урматтуу мусулман бир тууган, жүрөктө Кудайдан коркуу деген нерсе калбадыбы? Алладан коркуу деген сезимди ойготпойлубу? Аллага ант ичем, урматтуу мусулман бир тууган, келгиле, бул темага эмнеге токтолуп жатат? Алдыбызда саналуу күндөрдө Рамазан эшигин такылдатып келе жатат. Рамазан, Рамадан ре рахмату мин Аллах, Алланын рахматы жааган ай, мин магфирату мин Аллах, Аллах күнөөлөрдү кечире турган ай, бейишке кепил дамын болгон ай, алиф аману минан нар, дозоктон аман сактай турган ай, нун нуру мин Аллах, Алланын нуру, кереметтүү Куран түшкөн ай. Урматтуу мусулман бир тууганым, көрлөр бар, кана бир аят көрсөм, окусам деген. Дудуктар бар, кана эме бир аят Куран окусам деген. Дүлейлер бар, бир аят, Аллаху акбар, азан уксам деген. Биздичи, алты саныбыз амаз, биздин өмүрүбүздү телефон, телевизор баары жок кылып атат. Урматтуу мусулман бир тууганым, Куран түшкөн ай келип атат. Келгиле, бүгүн тобо кылбасак, 80%, 90% мусулман жашайбыз деп көкүрөгүбүзгө урабыз. Тилекке каршы, мени угуп жаткан бир тууганым, араңарда бар, жаңы жыл келет десе, бир ай мурда даярданасыңар. Новый год үчүн бир ай мурда даярданасыңар. Кайда тосом, кантип тосом, ким менен тосом? Рамазанга эмне даярдыгыбыз бар? Кайсы жерде хатым кылам, канча Куран окуйм, канча зекет чыгарам, канча садака кылам? Көңүл бурдукпу бала чака менен? Урматтуу мусулман бир тууганым, келгиле, Жаратканга жалбарып тобо кылайык. Эгер бүгүн тобо кылбасак, качан тобо кылабыз? Малакил маут, жан алуучу периште Азрайылды көргөнгө чейин тобо кылалы. Азрайылдын качан келерин эч кимибиз билбейбиз. Урматтуу мусулман бир тууганым, тобо эшик ачык. Абу Хурайрадан, Аллах Таала ыраазы болсун, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи: «Мен таба кабла ан татлуа шамсу мин магрибиха таба Аллаху алейх». Имам Муслим риваят кылган. Мен таба кабла ан татлуа шамсу мин магрибиха, күн батыштан чыкканга чейин ким тобо кылса, Аллах анын тобосун кабыл кылат. Инналлаха якбалу таубатал абд ма лам югаргир. Аллах бенденин тобосун кабыл кылат гаргарага чейин. Жан берер кезинде гаргара кылып атып тобо кылсаң, тобо эшиги бек. Бүгүн алты саның аман, ден соолугуң үчүн тобо кылгын. Тобо кыяматтын эң чоң аламаты. Батыштан күн чыккан кезде тобо эшиги бекилет. Гаргара жаның алкымыңа келгенге чейин Аллах тобону кабыл кылат. Ал кезде, жан алкымга келген кезде тобо эшиги бекилет. Урматтуу мусулман бир тууган, Аллах Таала бенденин тобосуна кубанат, сүйүнөт. Жараткан Аллах Табарака ва Таала баарыбызды тобо кылган бенделерден кылсын. Анас ибн Маликтен, Аллах ыраазы болсун, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мындай дейт. Аллах Таала хадиси кудсиде мындай дейт. Бир пайгамбарга салават. Саллаллаху алейхи вассалам. Саллаллаху алейхи вассалам. Я ибн Адам. О адам баласы дейт. Ким? Ким айтып жатат муну? Аллах. Я ибн Адам, иннака ма да'аутани ва раджаутани гафарту лака ала ма кана минк ва ла убали. Эй адам баласы. Иннака ма да'аутани. Сен качан дуа кылсаң, ва раджаутани, менен үмүт кылсаң, гафарту лака ала ма. Аллах: эй адам баласы, сен менден үмүт кылсаң, дуа кылсаң, сенин өткөн күнөөңдү кечирем, ал күнөөнүн кандай экенине эч көңүл бурбаймын дейт. Я ибн Адам, Аллах Таала айтат: я ибн Адам, лав балагат зунубука анана сама, эгер сенин күнөөлөрүң асман тиреп калса, сумма истагфартани гафарту лак. Асман тиреген күнөөңдү бар экен, бирок тобо истигфар айтсаң, кечирим сурасаң, кечиремин дейт Аллах. Я ибн Адам, о адам баласы, иннака лав атайтани би карабил арди хатая, сен жер толгон каталар менен келсең, жер шары толгон сенин каталарың болсо дейт Аллах, сумма лакитани ла тушрику би шей'a ла атайтука би карабиха магфира. Бирок мага келген кезде менин жалгыздыгыма, барлыгыма, бирлигиме шерик кошпостон келсең, мен жер толгон кечирим менен күтүп алам дейт. Эй адам баласы, жер толгон каталар менен келсең, бирок жүрөгүңдө бекем иман болсо, Алланын барлыгына бар, бирлигине шерик келтирген болбосоң, шерик кошпой келсең, мен жер толгон кечирим менен сени кабыл алам дейт Аллах. Урматтуу мусулман бир тууган, Аллах Куранда мындай дейт: аузу биллахи минаш шайтанир ражим, инналлаха ягфиру зунуба жамиа. Албетте, Аллах бардык күнөөлөрдү кечирет дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, сен ал кечиримдүү Алланын эшигин такылдатып баргын. Элестетиң, бир эненин ата энени укпаган баласы бар. Ата энени укпаган перзенти бар. Балким, алкаштыр, балким, наркомандыр. Ата энени укпайт, бейбаш. Бир канчалар көчөдө жүрдү, башка болду. Бир күн кокус эне короонун эшигин ачса, короонун астында жамгырда, башкада ылайга оронуп жаткан болсо, жанагы бейбаш бала денелери, кийими ылай болуп, ылайда жаткан болсо. Ошол эне баласын дагы тепкилеп кубабы? Айланайын, садагы болоюн, күтүп алат, үйүнө алып келип, акча эшекке жаткызат, жүзүн жубат, үстүн тазалайт. Бирок ал айланып ошол эшикке келиш керек. Эненин рахматы Аллах Тааланын рахматынын алдында эч нерсе эмес. Биз Аллах Тааланын рахмат эшигине барышыбыз керек. Сиз тооба кылбасаңыз, Жаратканга жалбарбасаңыз. Урматтуу мусулман бир тууганым, мен айтарым, мынча сөздөн кийин Нух пайгамбар сыяктуу ушул сөздөн башка сөз айта албаймын. Нух пайгамбар 950 жыл даават кылды. Канча жыл? 950 жыл Аллах жолуна чакырды. Курани Каримде Аллах Таала Нух пайгамбар жөнүндө бир сүрөнүн атын Нух деп ат койгон. Не деген сүрө экен? Нух сүрөсү, 10-, 11-, 12-аят. Көңүл. Нух айтат: айттым, о коомума дейт, истагфиру раббакум, Раббыңардан кечирим сурагыла, Жараткандан истигфар айтып, кечирим сурагыла. Иннаху кана гаффара, ал Аллах кечиримдүү. Албетте, Аллах, силердин Раббыңар, кечиримдүү. Аллах кечирсе, эмне кылат? Юрсилус сама алейкум мидрара, асмандан нөсөрлөгөн жамгыр берет. Ва юмдидкум би амвал, малыңарга береке берет, тыйын тыпырыңарга береке берет. Ва банин, балдарыңарга береке берет. Баланын берекеси иманда, ата энени сыйлоо. Ва яж'ал лакум жаннат, Аллах истигфар айтсаңар, силерге бактарды берет. Ва яж'ал лакум анхар, дарыяларыңарга Аллах береке берет дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, бул аят ушул нерсе менен дагы түшүнүктүү болушу мүмкүн. Кулак салыңыз. Аллах Тааладан кечирим сурагыла дейт. Шака ражулу иля Хасан ал-Басри. Хасан ал-Басри деген аалым, аулияга бир адам арызданып келди. Не деп арызданып атат? Ал жудубата, кургакчылык. Жерибиз кургакчылык болуп кетти, эгин тигин өспөй калды, Аллах жамгыр бербей калды. О имам, эмне кылабыз деди. Имам айтты: кала истагфириллах, Аллахка истигфар айткыла, кечирим сурагыла, истигфар айткыла деди. Ва шака ахар, экинчи бирөө келди шикаят кылып, арызданып. Ал факра, кембагалмын, муктажмын, соодам жүрбөйт, башкам болбойт, муктаждыгым түгөбөйт, кембагалдыгым түгөбөйт. Истагфириллах, экинчи адамга Аллах Таала истигфар айт деди. Ва кала ахар, үчүнчү келди: Удуллах ан ярзукани валадан, дуа кылың, Кудайым мага перзент берсин, үйлөнгөнүмө канча жыл болду, балам жок, перзенттүү боло албайм деди. Хасан ал Басри: истагфириллах, Аллахка истигфар айтып, кечирим сура деди. Ва шака илейхи ахар жифафа бустани, дагы бирөөсү айтты: мөмөлөрүм болбой калды, бактарым жакшы алма болбой калды, өрүктөрүм салбай калды, жүзүмдөрүм болбой калды. Истагфириллах, буга да истигфар айтып, Алладан кечирим сура деди. Хасан Басринин жанында отурган шагирттер айтты: устаз, сиздин башка жообуңуз жокпу? Кургакчылыкка истигфар айт дейсиң, баласы жокко истигфар айт дейсиң, кембагалга истигфар айт дейсиң, мөмө чебеси болбогонго истигфар айт дейсиң деди эле. Мен өзүмдөн бир нерсе тапкан жокмун дейт. Силер Куранды окуп көңүл бурбайсыңарбы? Куранда Аллах: факулту истагфиру раббакум. Нух пайгамбар айтты: эй, Раббыңарга истигфар айткыла. Иннаху кана гаффара, ал кечиримдүү. Эгер кечирим сурасаңар, кечирип эле койбостон, кечирет дагы. Юрсил сама алейкум мидрара, асмандан нөсөрлөгөн жамгыр берет. Ва юмдидкум би амвал, малыңарга береке берет. Ва банин, балдарды берет. Ва яж'ал лакум жаннат, Аллах Таала бактарды берет. Ва яж'ал лакум анхар, жана аккан дарыяларды берет, мөмө чемелериңерге, эгиндериңерге берекени берет дейт. Нух сүрөсүнүн 10-, 12-аяттары. Урматтуу мусулман бир тууган, Аллах Тааланын берген ниматтарынан бирөөсү, улуу нимат, бизди ушундай соопторду оптом дүң дүң сооп ала турган мезгилдерге Алланын жеткизүүсү. Бул мезгилде сооптор өтө көбөйсө болот, күнөөлөр кечирилет. Ал мезгилдерден бирөөсү Рамазан айы. Рамазан айга саналуу күндөр калды. Урматтуу мусулман бир тууган, кечээ эле орозо кармабадык беле? Көз ачып жумганча кайра Рамазан келип калдыбы? Ушунча тез келдиби? Өмүр ушундай тез өтөбү? Орозо келдиби? Оңго солго кара, бир аз ой жүгүрт. Урматтуу мусулман бир тууган, өткөн Рамазанда кээ бирөөлөрүңдү сааргылыкка туруп: «Балам, тамак ысыгында жеп алгын, орозо кармаганга күчү кубат болсун», — деп оокатыңды, тамагыңды бышырган энелерибиз, кээ бирлеринин энеси бул Рамазанга жеткен жок. Өткөн Рамазанда ыйман ислам тарбиясын берген, сени менен батасын берген, намазга келип, бир катарда намаз окуган кээ бирөөлөрүң аталарыңар бул Рамазанга жетпей калды. Урматтуу мусулман бир тууган, оңго солго кара дегеним, өткөн Рамазанда сиз менен ооз ачкан, өткөн Рамазанда сиз менен тарабы окуган, өткөн Рамазанда сиз менен хатым дубаларын кылган кээ бир мекендештер, бир туугандар катарыбызда жок. Аллах сени жеткизди, алар кайда? Бүгүн амал кылуу бар, эсеп берүү жок. Эртең эсеп берүү бар, амал кылуу жок. Эгер сен Рамазанга жеткен болсоң, Алланын тартуулаган эң чоң бир белеги. Урматтуу мусулман бир тууган, Аллах табарак ва тааланын сүйүктүү пайгамбары: «Ман сама рамадана иманан ва ихтисабан гуфира лаху ма тақаддама мин замби». Ким Рамазандын фарзыга иман келтирип, сообуну үмүт кылып, Алла Тааладан соопту үмүт кылып орозо кармаса, анын өткөн бардык күнөөлөрү кечирилет дейт Аллах. Ман сама рамадана иманан, Рамазандын фарзыга иман келтирип. Беш фарздын бирөөсү, Аллахым фарз кылган деп, режим үчүн эмес, килограмм ташташ үчүн эмес, эл көрсүн, кожо көрсүн үчүн эмес, вахтисабан, сообуну үмүт кылып орозо кармаса, Аллах бардык күнөөлөрүн кечирет дейт. Бул Рамазан айында бир кече бар, ал кече 1000 айга тең келет, 83 жыл 4 айга тең келет. Урматтуу мусулман бир тууган, балким, Рамазанга саналуу күндөр калды. Угуп жаткандар кээ бирөөлөр ушуга да жетпей калуусу мүмкүн, жеткендерге акыркы Рамазан болуп калуусу мүмкүн. Урматтуу мусулман бир тууганым, Аллага ант ичем, сахабалар, табииндер, балким, биздин замандагы замандаштарыбыз, мен өз көзүм менен көргөн адамдар болду, мен өз көзүм менен көргөн адамдар болду, Рамазанга жеткенде кубанып, ыйлап: «Аллахым, мени ушундай ыйык Рамазанга жеткиздиң», — деп. Рамазан чыккан кезде ушундай улуу айлар өтүп кетти, Аллах ибадатымды кабыл кылды экен деп ыйлаган адамдарды көрдүм. 12-микрорайондо имаммын. Бир күн 80ден ашып калган эне келди: «Молдеке, уулум, оозумду ачып алдым», — дейт. Рамазан айы эмес эле. Келиним, балам Россияга кеткен, неберелер, небере эмес, чеберелерди карап жатып, чеберемдин тамагын ысык болуп калбасын деп даамдап, жутуп алдым. Кандай болот?» — деди. 84төн ашып калган, Рамазан айы, нафыл орозо кармаган. «Апа, — дедим, — Аллах табарак ва таала сизди, адамды кечирет, сизге орозо кармаш шарт эмес». Фарз орозодо Аллах такаты жетпегендерге фидия, таам мискин, мискиндерге фидия берсин дейт. Рамазан айында кудурети жетпеген, карып калган ата энелерге орозо кармабастан, бир күнүгө бир мискиндин курсагын эртең менен кеч тойгозсо болду дейт. Сиз кайгырбаң десем, оозуңузду ачсаңыз боло берет, бирок Рамазанда деле даам көрүп койгонго ооз ачылбайт десем, 84төгү аял ыйлап жатат. «Балам, — дейт, — мен эс тарткандан бери бир күндө оозумду ача элекмин, — дейт. — Бир гана Курман айт, орозо айтта ооз ачам». Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Эң жакшы орозо, — дейт, — Дауд пайгамбардын орозосу», — дейт. Бир күн орозо кармайт, бир күн ооз ачык, бир күн орозо кармайт, бир күн ооз ачык. Дауд пайгамбар. Бул мен айтып жаткан аксылык эне экен. Өзү тегин оокаттан жетим өсүп чоңоюп, аксыга келин болуп түшкөн экен. 84 жаштагы эне өмүрүндө бир күн ооз ачпапты. Оруза айт, Курман айттан башка. Ушундай инсандардын дубасы менен, берекеси менен турат. Биз азыр Рамазан келе элек, адамдар өзүгө жол издеп атышат. Мен, менин давлениям бар эди, менин паланчы бар эди, дамла кандай орозо кармабаш жолун издейт. Урматтуу мусулман бир тууган, бир жолу чеберемдин тамагын даамдайм деп оозумду ачып алдым окшойт деп ыйлаган энени көрдүм мен. Урматтуу мусулман бир тууганым, орозого кантип даярданабыз? Биринчи, орозонун өкүмдөрүн үйрөнөлү. Орозо жөнөкөй эле кармала турган нерсе эмес. Орозонун канча фарзы бар? А? Орозодо үч фарз бар. Биринчиси — ниет. Таң жүргөндөн баштап күн отурганга чейин орозо кармайм деп ниет кыласыз. Экинчиси — таң жүргөндөн баштап күн отурганга чейин суусундуктан, тамак аштан өзүңүздү тыясыз. Үчүнчү — үйлөнгөн, өзүнүн адал никесинде аялы бар адамдар аял менен болгон кумардан өзүңүздү тыясыз. Урматтуу мусулман бир тууган, ибадаттар өзү өкүм менен жарашат. Намазыңыздын да фарздары бар, сүннөттөрү бар, важиптары бар. Туш келгенде аткарбайсыз да. Орозонун да ошондой өкүмдөрү бар. Бүгүн орозонун өкүмдөрүн үйрөнүш өтө оңой. Кудайыма шүгүр, китептер бар. Соцсеттерге кирип үйрөнсөңүз болот. Экинчиси, негизги орозого тобо менен баштайбыз. Руханий өзүбүздү тазалайбыз баардык күнөөлөрдөн. Бирок, урматтуу мусулман бир тууган, угуп кой: бир гана орозо күнү гана тамеки тартпаймын, орозодо гана насыбай чекпеймин, орозодо тобо кылам деген адам тобосу жалган. Рамазан айынын Аллахы Раббысы Шаввалдын да Раббысы, Рамазан айынын Раббысы Шабандын да Раббысы болот. Анан орозо күнү эле, тилекке каршы, кээ бирлер таң жүргөндөн баштап күн отурганга чейин баардык халал болгон, Аллах уруксат берген нерседен өзүнү тыят дагы, Аллаху акбар десе, тамеки менен ооз ачат, насыбай менен ооз ачат. Сен насыбайдын кулусуңбу? Сен ушундай наска кул болуп калгансыңбы сен? Таубату насух. Урматтуу мусулман бир тууган, бир гана орозодо тобо кылгандардан болуп калбагын. Бир гана орозодо нафсыны тыйып, Кудайдын кулу болгон бендеден болбогун. Сен дайым Кудайга кул болгун. Рамазанды кантип даярданабыз, урматтуу мусулман бир тууган? Рамазан эмес айда күнөө болгон нерселер Рамазан айында эсе эсе күнөө болот. Сооптор көбөйгөн сыяктуу, күнөөлөр да көп болот. Пайгамбардын бул хадисиге кулак салдым. Орозонун, Имам Газали рахматулла айтат, орозо кармаганда үч түрдүү болот дейт. Канча түрдүү экен? Үч түрдүү болот дейт. Биринчиси — жалпы, общий, коомдун, жамааттын орозосу дейт, көпчүлүктүн орозосу. Көпчүлүктүн орозосу жогоруда айткан үч фарз аткарат, болду. Өзгөчө, особый инсандардын орозосу үч фарз аткаруу менен биргеликте көзү орозо кармайт. Кантип көзү орозо кармайт? Бүгүн орозо кармагандар пульту кармап, убакыт өткөзсүн, телевизордо отура берет. Көзү менен ол аялды карайт, бул ичини карайт, бул жарым жалаңачты карайт, бул мини юбканы карайт, башканы. Ушу орозо. Ушу орозодо өзгөчө адамдын орозосу: кулагың да орозо кармайт. Музыка укпайсың, гыйбат укпайсың, ушак укпайсың, жаман сөз укпайсың. Тилдин орозосу бар: акарат келтирбейсиң, сөгүнбөйсүң, карганбайсың, гыйбат сүйлөбөйсүң, ушак айтпайсың. Тилиңди дагы орозо кармайсың. Мурдуң менен да орозо кармайсың. Кантип? Маршруткага чыгып алып, туш келген жыттай бербейсиң. Мурдуңду да орозо менен кармайсың. Урматтуу мусулман тууган, бул өзгөчө адамдардын орозосу. Пайгамбар айтат: من لم يدع قول الزور والعمل به، من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل، فليس لله حاجة أن يدع طعامه وشرابه. Кимде ким орозо кармап, жалган айтканын таштабаса, орозо кармап туруп, жалгандан күбө болууну таштабаса, Аллах Таала ал бенденин. Ач калгандыгына, суусагандыга муктаж эмес дейт. Орозо кармап, бирок жалган сүйлөсө, орозо кармап, көрбөгөн нерсени көрдүм деп күбөлүккө өтсө, орозо кармап, жалгандан бирөөдү жазып берсең, сенин ач калганың, суусаганыңдын Кудай Таалага эч бир кажети жок дейт. Көзүң менен арамды карабайсың, кулагың менен арамды укпайсың, музыка, башка башка Аллах Тааланын газабы келе турган нерсени укпайсың, тилиң менен гыйбат кылбайсың, жалган сүйлөбөйсүң, Аллах арам кылган нерселерди сүйлөбөйсүң. Шахру Рамадан аллази унзила фихил Кур'ан. Рамазан айы, бул айда Куран түштү дейт. Эмне түшүптүр? Урматтуу мусулман бир тууган, жогоруда айткандай, дудук Куран окугусу келет, дүлөй Куран уккусу келет, көр Куран көргүсү келет. Бизчи, урматтуу мусулман бир тууган, бир өткөн салафтар, салаф деген өткөн болот, халаф артынан келген болот, сахабалар, табиин, улууларыбыз, бизден мурдагы өткөндөрдөн бир аалымга шагирт телефон чалып сурайт: «Устазым, илгерки ата бабаларыбыз, илгери мусулмандар Куран менен мамилеси кандай эле? Куранга кандай көңүл бурат эле? Кантип алар көп көп хатым Куран кылат эле?» — десе, «Алардын акыбалы бүгүн силер телефонго көңүл бурган сыяктуу», — деп. Бүгүн силер телефонго кандай берилесиңер? Урматтуу мусулман бир тууган, күнүгө телефонуңду канча ачасың, канча жолу карайсың? Фейсбугуңа киресиң, Ватсабыңа киресиң, дагы башкасына киресиң. Эгер Куранды биз телефон караган сыяктуу ачсак, бир айда эки үч жолу хатым кылмакпыз. Урматтуу мусулман бир тууган, үйүңдө Кураныңдын үстүн чаң басып жатса, телефонуңдун экраны жалтырап турса, сен Халик Аллага эмес, махлукка муктаж экенсиң. Махлук менен көп байланышат экенсиң, Халик болгон Алла менен көп байланышпайт экенсиң. Телефонуң үстү жалтырап, Кураның чаң басып жатса, сен махлукка муктаж экенсиң, махлук менен көп мамиле кылат экенсиң, Халик менен мамилең начар экен. Урматтуу мусулман бир тууган, Халид ибн Валид радиаллаху таала анху сахаба. Халид ибн Валид деген сахаба 100дөн көп мааракеге катышкан. Маараке деген тойго эмес, 100дөн көп жихад, газават, иман ислам жолунда, илай калиматиллах, Аллах Тааланын калимасын, динди жогору көтөрүү үчүн Халид ибн Валид 100дөн көп газатка катышыптыр, 100дөн көп жихадка катышыптыр. Бирок Халид ибн Валидтин лакабы ким эле? Сайфулла, Алланын кылычы. Пайгамбар антип атаган: Сайфулла, Алланын кылычы деп. Халид ибн Валидти ушундай атаган. 100дөн көп мааракеге катышып, шахид болгон эмес, өтөрдө төшөктө жатып жан берет. Бирок, урматтуу мусулман бир тууган, Халид ибн Валидтин денесинде эки бармак кое турган таза жер жок экен: же кылыч сайылган, же найза сайылган, же канжар менен кесилген, же жаанын огу тийген. Эки бармак тие турган таза жери жок экен. Бардык асты жагында, артында эмес, качкан эмес, бардык денеси ошондой экен. Бирок өлүм төшөгүндө жатып ыйлайт: «Эй, Куран, сенин хакыңды бере албадым, — дейт. — Куран, сени көп окуй албадым, — дейт. Сизге окшоп топ ойнодум, чайканада аш жедим. О, Куран, сенин хакыңды бере албадым. Дүнүйө кездим, ааламды кыдырып эс алдым, көлгө бардым, пляжда жаттым, Куран, сенин акыңды бере албадым деген жок. Алланын динин көтөрүү үчүн 100дөн көп жихадка чыгып, Куран, сенин хакыңды берип окуй алган жокмун, башкалар сыяктуу хатым кыла алган жокмун. Бирок бүгүн Алла ошо 100дөн көп жихадка катышып, шахид болуп өтпөстөн. Аялдарга окшоп төшөктө жатып жан берип жатам деп ыйлайт. Аалымдардын бирөөсү мындай дейт: эмне үчүн Халид ибн Валид эгер 100 газатка катышкан болсо, денесинде эки бармак таза жери болбосо, ал уруш майданында, газат майданында каза болгон жок дейт. Анын газат майданында каза болбогону Аллах Тааланын каалоосу экен. Себеп аны пайгамбар Сайфулла, Алланын кылычы деп атады эле дейт. Эгер ал газатта каза болсо, Алланын кылычы газатта, жихадта сынган болот эле. Алланын кылычы уруш, маареке майданында сынбаш керек эле дейт. Ал үйдө жан берди. Бирок маселе, урматтуу мусулман бир тууганым, бул жерде маселе өтөр кезинде эмне дейт? Сенин акыңды бере албадым деп Куран. Урматтуу мусулман бир тууган, бүгүн биз Куран окубайбыз, истигфар айтпайбыз, ибадатты жакшы кылбайбыз да, анан кийин дамла турмуш жакшы болбой жатат, соода жакшы болбой жатат, үйдө балдардын мамилеси жакшы эмес, кошунанын мамилеси жакшы эмес, проблема толтура. Халык менен болгон мамилебизди оңдободук, махлук менен мамилебиз оңолбойт. Урматтуу мусулман бир тууган, келгиле, келерки Куран айында биз Куранга мамилебизди оңдосок, иншалла, Аллах Таала биздин да иштерибизге ийгилик берет. Урматтуу мусулман бир тууган, эч бир күн сурадың да, эгер Куран менен болгон мамилем оңолсо, жашоом кандай болот деп? Урматтуу мусулман бир тууган, келиңиздер, кереметтүү Куран түшкөн ай, Куран айына бир даярданалы. Кудай кааласа, мечиттерде хатым Курандар бар, хатым Куранга катышайлы. Кайсы мечитте тезирээк бүтөт экен деп, анан эң тез окуй турган мечитти издебей эле коюң. Балким, сиздин акыркы сизге берилип жаткан мүмкүнчүлүк бул акыркы Рамазан болуп калышы мүмкүн. Аллах Таала баарыбызды угуучу бенделерден кылсын, уккан аят хадиске амал кылуу насип этсин. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار برحمتك يا ارحم الراحمين.